Саламатсыздар, урматтуу менин каналымда көрүүчүлөрүм, сиздердин каналдан көргөнгө кубанычтамын. Ошо Израиль-Иран согушу башталып калып, ошол теманы талкуулабай калдык, анткени бул тема унутулуп деле калды, мындай көрүнбөй деле калды геосаясий жаңылыктардын арасынан. Бул деген ФСБ тарабынан ошо албетте Вашингтон пост башка гезиттер жазып атат, батыштагы, ошон үчүн биз ойлошубуз керек, балким бул маалыматтык провокация да, Кытай менен Орусиянын ортосунда казык кагалы, баягы бири-биринен алыстаталы, ошо мындай алардын достугуна балта чабалы дегендей ниет болушу ыктымал да, бирок ошондой маалымат чыга баштады. Ал маалымат боюнча ошо ФСБден документтер сыртка чыгып кетиптир, ушундай колдорго түшүп калыптыр журналисттердики. ФСБлер ошо Путинге атайын кат даярдаптыр. Кат 8 баракта. 8 баракта тең. Ошо каттын негизги маңызы бул деген Кытай бизге дос эмес, Кытай бизге душман деген. Ушундай жазышыптыр да, ошо алардын мындай мазмунун эгерде дыккат менен карасак. Ал мазмунда айтып атат, Кытай ошо азыр Орусия эгерде НАТО өлкөлөрү менен кагылышып кетсе жана Украина менен согуштан жеңбей калса, алсырап калса, же болбосо кандайдыр бир жол менен Орусияда бийлик алмашуулар башталса, Кытай Орусиянын мурунку Чин империянын басып алган жерлерин басып алат, кайра кайтарып алат. Ошо анткени Орусия бир четинен империясы, экинчи четинен ошо коммунисттер СССР куруп атканда Кытайдын кескин бир жерлерин басып алышкан, алып алышкан да. Ошол жерлерди биз кайра кайтарабыз деп Кытайдын улутчулдары текшерип көрөлү, бул чынбы же калппы. Ошон үчүн мен факт чекинг кылып көрдүм ошол нерсеге. Бир нече маалыматтык агенттиктер ушул жана серепчилер жаңылыкты талкуулагандан кийин ФСБнын документи чын эле түшүп калса керек. Бирок ал ипсо болушу мүмкүн, атайын психологиялык мындай операция. Эми балким чын болуп калышы мүмкүн. Аны так айта албайбыз, бирок булактар тастыкталган, бири кичине анча-мынча бар булактар ошону чын деп жатышат. Документти, бирок Кытайдын ошо кол сала турганы чынбы калппы, бул эч кандай булактар менен тастыкталбай жатат да. Мисалы үчүн ошо белгилүү нерсе Айгүн деген келишим бар. Айгүндүк келишим 1858 жылы Орусия империясы жана Чин империясы ортосунда кол коюлган. Ал келишим боюнча ошо көп ошо Чин империянын жерлери, Ханза элдери жашаган жерлери, Айгүн жашаган жерлери, Владивосток, Амур жана башка ошо Даолян ошол сыяктуу жерлердин баары Орус империясына өтүп кетет. Кытай империясы болсо, Чин империясы аны бергенге макул болгон да. Кытай улутчулдар ушул Айгүн келишимин эстеп, аябай ызырданат, айтат ошол кезде бизде аябай көп кишини кырышкан дейт казактар, орустардыкы. Ошон үчүн биз деген ошол жерлерибизге кан төккөнбүз, ошол жерлерибизди кайтарышыбыз керек дейт. Орусия кичине эле күчсүз калып калса, ал жерлерди кайтарабыз деп улутчулдар ачыгынан ачык айтат. Ал нерселер кытайча, англисче которулган, орусча которулган улутчулдардын сөздөрү бар да интернетте. Негизи ошо бүт маалымат боюнча карасак, ошо ФСБнын атайын каты боюнча карасак, ошо 8 барактык документ ошо журналисттер колуна түшүп калды ФСБнын атынан. Ошол документте маалымат 23-жылы даярдалган экен, 2023 жылы. Анан ошо акыркы оңдоолору 2024 жылда болгон экен. Ал документте 6 батыш чалгындоо кызматы, дагы чыгыш өлкөнүн бир чалгындоо кызматы тастыктаптыр ошол аныктыгын. Бирок ушул нерсе да кичине ошо коптондурат да, балким бул психологиялык операция болушу ыктымал да. Анткени чалгындоо кызматтары эч качан мындай маалыматты жөнөкөй тастыктабайт. Алар албетте кайсы бир ой пикир менен, кайсы бир план менен тастыктайт да. Ошол жерде Кытай негизги душман деген сөздөр жазылат. Бул жерде Кытайдын Орусиянын ичиндеги ошо атайын чалгындоо кызматтары ишин күчөткөнү жөнүндө айтылат. Кытайдын чалгындары Орусияны каптап кетти деп айтылат. Кытайлар Орусиянын жаңы иштеп чыккан куралдарына, ошо иштиканаларына кирди деп айтылып жатат, жана ошол технологияларды изилдеп жатат деп айтып жатат.
Жана ошо менен бирге Кытайдын чалгындары Украина менен болуп аткан согушта фронтко барып, ошо Орусия сындырган хаймарстарды же болбосо батыш куралдарын алып, аларды изилдеп карап жаткан, отчетторду түзүп, технологиялык карталарын жазганы жөнүндө айтылып жатат. Javelin хаймарсты өзгөчө ушинтип изилдеп жатканы Украинада. Жана өзүлөрү ушул маалыматты жыйнап алып, ФСБ менен бөлүшпөй, Орусия менен бөлүшпөй, Кытайга алып кетип жатат деп айтылып жатат. Анан албетте ал документте бир да ошо Кытай Орусия менен согуш баштаган атат деген сөз жок. Мааниси, документтин мааниси бул деген ошол узак убакытта Кытай Орусияны атаандаш катары көрөт деп айтылып жатат. Жана албетте кээ бир ошол территориалдык амбициялары бар экени жөнүндө айтылат да. Эми негизи 1858 жылы Орус империясына Айгүн келишим боюнча Амур берилген. Анан 1860 жылы ошо Пекин келишим боюнча ошо алыскы чыгышта Дальний Восток, Амур аймагында жана Примор аймагында ошо Кытайдын Чин империянын туңгус жерлери берилген да. Ошо мисалы үчүн Чин империянын ата теги ошол туңгус жерлеринен пайда болгон, ошол жерлер Орус империясына берилген деп айтылат. 2023 жылы мисалы үчүн Кытайдын жаратылыш ресурстарынын министрлиги жаңы карталарды чыгарды. Кытайдыкын мындай саясий карталар десе деле болот. Ал мисалы үчүн саясий карталарда ошо Владивосток, алыскы чыгыш баары ушинтип Кытайдын аталыштары менен аталат да. Бул деген Орусияны коптондурду. Андан сырткары ошо Амур аралы Кытайдыкы деп көрсөтүлүп жатат да. Ошондон сырткары да ага да индиялыктар атырылып кеткен. Индиянын тышкы иштер министрлиги өзүнүн мындай каршылыгын көрсөткөн. Анткени ошол жерде баягы Түштүк Тибет деп аталган бүгүнкү күнү мындай талаш жер Кытай менен Индиянын ортосуна. Кытай бир кездерде басып алган аны, бирок Индия менен Кытай тең ошол жерге кандайдыр бир талаш тартуу сөздөрүн айтышат. Ошону дагы Кытайдын ичине киргизип салышкан. Ошондой карта чыккандан кийин бул аябай баары коптондурат. Жыйынтык чыгарсак, бул документ тастыкталган, батыш разведкалар тастыктап атат. Демек бул деген документ өзү чагымчылдык иш болушу мүмкүн. Албетте Орусия менен Кытайды бири-бирине карама каршы отурушташтырыш үчүн. Территориалдык амбициялар Кытайдыкы бар. Кытайдын улутчулдары чын эле ал жөнүндө көп айтышат. Айгүн келишимин, Пекин келишимин, Бейжин келишимин жокко чыгарабыз, жерлерибизди кайтарабыз деген сөздөр бар. Бирок Кытайга ал үчүн бүгүнкү күнү эч кандай согуш ачуунун кереги жок. Бир гана эмне керек? Азыр мындай экономикалык экспансия керек да. Кытайлар келип иштей берсе, отурукташа берсе, эки өлкөнүн келишимдери боюнча, мисалы үчүн Сибирдин тайгаларын, килейген токойлорун Кытайлар иштетип Кытайга алып кетип атышат, Европага сатып атышат, Америка Штаттарына, Түштүк Америкага сатып атышат. Ошонун бар ошол нерсе ресурстарды алуу да. Бирок ал үчүн согуштун кереги жок. Бир гана экономикалык келишимдер менен ушундай нерсе болуп кетип атат. Ошон үчүн согуш болот деп айтсам мүмкүн эмес. Эч кандай түзмө-түз согуш ачуу пландар жок. Мындай сыртка чыккан, ичинде бар болсо керек. Кытайлык генералдар ар кайсы сценарийлерди айтышат. Мисалы үчүн жакында карасам, кээ бир батыш басылмалар Казакстан кантип Борбор Азияны басып алат деген видеону чыгарып атат. Мурун алар деле ошо Кытай кантип мурунку СССРди басып алат деген видеолор чыгарышкан. Бирок Кытайлардын өзүнүн түзмө-түз андай видеолору же пландары жарыяла элек да эч качан. Албетте тарыхый пландар бар, анысы тастыкталган. Ошо Кытайдын улутчулдары Айгүн келишими жана Пекин келишимине асылат, көп асылат. Ошо боюнча, бирок алар деле баягы согуш ачабыз деген жок, алар жөн эле келишим менен алабыз деп да, же болбосо экономикалык жактан алып алабыз деп. Ушундай сөздөрдү айтып атышат да. Ошон үчүн жыйынтык чыгарсак, Кытай жакында Орусияны басып алат, Чин империясынын жерлерин басып алат. Чин империянын жерлерине биздин Кыргыз Республикасынын Ысык көлү да кирип калат да, тиги Боом капчыгайына чейин да, ошо эски карталарды караса. Ошого чейин басып алат деген сөздөр бүгүнкү күндө негизсиз. Кытайдын амбициялары кандайдыр бир бар, Кытайдын кандайдыр ой пикирлери, атаандаштыктары бар Орусияга каршы. Бирок азырынча Орусия менен Кытай жакшы тыгыз кызматташта. Аны менен кошо биздин да мамлекетибиз Кытай менен тыгыз кызматташта. Ошон үчүн азырынча эч кандай түзмө-түз аскердик пландар жок. Бул суроо
таза чагымчылдык деп эсептесем болот. Мен ушундай ойдомун да. Кытай болсо басып алам десе, карызга берип батырып эле басып алат да. Өзү эле баягы карызды төлөбөй койсо мамлекет, бизде мисалы үчүн келишимдер бар. Керек болсо суверендик укукту тааныбайбыз деп келишимге жазып койгон да Кытай тарабы. Бирок биз деген эч качан ошо согушка барбайбыз. Биз деген кошунабыз, жана биз буфердик мамлекетпиз. Ошон үчүн тескерисинче Кытайга азыркыдай болуп жатканыбыз, мисалы үчүн Кыргыз Республикасынын аябай пайдалуу да. Эми Орусияда эмне болуп кетери белгисиз. Аякта азыр мен ойлоп атам, Айола деген башкорт группалары аябай өнүгүп өсүп кетип атпайбы? Ошон үчүн башкорт деген эмне? Бул баш карышкыр деген сөз да. Түрк элдеринин белгиси же кыргыз элдеринин белгиси карышкыр болчу да. Баш карышкыр үн катты, ал деген дүйнөлүк чарттарга жана түрк тилдүү мамлекеттерге аябай катуу сезимдерди берген ушундай музыка катары тарап атат. Орусиянын ички кичинекей элдери өзүнүн ичине башкача сезип баштады жана мындай духу көтөрүлүп атат десе болот. Бул деген келечектеги Турандын жаратылышына биринчи ушундай сөз, биринчи мындай кандайдыр бир белги деп айтса болот. Андан сырткары дагы жакында эле Азербайжанда тил комиссиялары биригип, ошо түрк тилдүү мамлекеттердин латын тилиндеги алфавитин киргизе баштады. Ошол жерден айтып атышат, саясий маселе болуп атат, уже Кыргызстан эле кошула албай атат, тез Өзбекстан, Азербайжан, Казакстан, Түркия кошулуп атат дейт. Эми биз Түркмения да кошулганга ошо жол алып атат. Ал эми Кыргызстан эле, кыргыз мамлекети эле калып атат, бирок биз аны дагы ушу жалпы алфавит менен иштегенин күтөбүз. Акырындап кире берет дейт. Анан жакында ошо бүт түрк тилдүү элдер биртиктүү латын алфавитинде жазышат деген ушундай жарыяларды угуп атабыз да. Балким бул нерсе эми башкорттордун ошо Айола группасынын башын көтөргөндүгү жана Орусиянын кичи түрк тилдүү элдердин мындай кичине духу көтөргөндүгү ушунун бир кандайдыр бир белгиси да. Ал эми ушул кыймылда Кытай тескерисинче буга кызыктар деп эсептесек болот. Андай эмесе эмне деп ойлойсуздар? Туран туруш керекпи? Ошо берилген маалыматты кандай баалайсыздар? Бул деген батыш өлкөлөрүнүн чагымчылдыгыбы? Же болбосо чын эле кандайдыр бир ушундай сөздөр болдубу Орусия Кытайдын ортосунда мындай катаандаштык иретинде? Ошону комментарийлерге жазгыла. Эмки видеолордон көрүшкөнчө. Бизнестен керек барына, баштардан мурун карап ал. Жол картасын жарып жолуңдай, ишкердикте сенин куралың ал. Бизнестен керек барына, баштардан мурун карап ал. Жол картасын жарып жолуңдай, ишкердикте сенин куралың ал. Вот туда. О, от души. Красота, блин.